Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, алыс жакындан көрүп жаткан биздин бир туугандар, саламатсыздарбы? 7-июль 2022-жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды билип беребиз. Биз менен болуп, каналды колдоп, лайк басып туруңуздар. Анда эмесе кеттик. Деген трейд: 1 америка доллар 83 сом, 1 евро 89 сом, 1 орус рубль 1 сом 27 тыйын. Акча алмаштыруу жай: 1 доллар 83 сом, евро 89 сом, 1 рубль 1 сом 27,5 тыйын. Профит акча алмаштыруу жай. Айс ЛТД: 1 доллар 83 сом, 1 евро 88 сом 70 тыйын, 1 орус рубли 1 сом 26 тыйын. Түшүм банк: доллар 83 сом, рубль 1 сом 27 тыйын. Кут плюс акча алмаштыруу жайы жанында көрөбүз. Доллар 83, рубль 1 сом 27 тыйын. Банк менен дээрлик бирдей рубльдин алынышы. Финанс кредит банк, 07.07, саат 10дон 30 мүнөт өттү, туугандар. Доллар 83, рубль 1 сом 25 тыйын. Финанс кредит банк. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен Дон Кабар болду.